Ойлонуп көрсөм, андан кийин алмаз келип. Шаршенович келди. Бирдесин төрт жолу кайталап, "Нарындыктар малсыңар" деп жүрүп, ырдап ырдап жүрүп, кайта Алмаз кетти. Аттарына жараша. Алмаздан кийин Сооронбай Шарипович келди. Атына жараша 3 жыл сооротуп жүрүп кетип калды. Все нормально болот, баары жакшы деп атып кетип калды, туурабы? Азыр Садыр келди. Азыр Садыр жалгыз келген жок, камчысы менен келди. Азыр келди дагы, Садыр куптерден баштап саадырып, кустуруп, уйду да саасаң жөнтүбай кылса, камчы менен бастырсаң мучуп. Ошентип азыр саадырып аткан.